Mınaki Allah Teala Türkleri antıçada Türkisiyeni bir sıyrıktansak olur. Ata-babalarımız aytkan Kırgız attın üstünde vereler, attın üstünde ölet deydi. Bu degen mınaki batırlıktın belgisi. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam özü at çapkan, at taptagan, at yarıştırgan, bayıge koygan. Olmasa Uhud soğuşunda Peygamberçılıktın cana çoban destekinin delili deydi. Aldığı tümün aldığı bitişleri sürüp Uhud doğusunda kapılar gene çok cihat kılgan. Buna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir söz menen aytkanındaydı. El-hayr makrunun fi nabasiyel hayr ile yevmel kıyama. Aklın çılgın peşenesine kıyamet gününe çeyin. Müzbüttüksüz yakşılık da Allah Teala basıp koygan deydi. Kandaylara zaman gelmesin. At karmaş kereye gel. At bakış kereye gel. Burada yakşılık var egen. Yakşılık var egen. İyilik var egen. Çekiş var egen. Peygamberimiz aytdı. Atta sattılar, akşamlar. Allah'ın yolunda soranlar. Assalamu alaikum Көкбөргү ормандары, assalamu alaikum жылкы сүйүүчүлөр. Достор, бүгүн 17 август 2025 жыл Достук командасынын алдыдагы президенттин кубогуна даярдыктары кандай, командада эмне жаңылыктар, даярдыктар кандай жүрүп атат, сиздер менен таанышып көрсөткөнгө аракет кылабыз Кудай буйрса. Азыр жигиттер аттарды бастырып айландырып жүргөн учур экен, шаговой болуп аткан экен. Ошол достор, буйрса мындан кийинки машыгууларды, ошол Көкбөрү жаатындагы жаңылыктарды сиздер менен байма-бай тааныштырып, жаңылыктарды бөлүшүп турганга аракет кылабыз. Кудай буйрса мына бүгүн алгачкы машыгуулардын бирин тартып атабыз. Биз азыр достор Сокулук районундабыз. Достук командасынын машыгууну ушул Сокулук районунда өтүп аткан экен. Буйрса бир 2-3 күндө Ысык көлгө жол алабыз. Ал жактагы командалардын машыгуулары кандай жүрүп атканын алар менен дагы таанышып көрсөтүп беребиз буйрса. Кыяс, ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы жүрөсүңбү? Жакшы. Баракелде. Ортодо бир 2 турнир үзгүлтүк болуп калды. Ошол аралыкта аттардын турушу, мындай бастырылышы, багылуулары дегендей кандай болот көзөмөл аттарга? Ошол оюн болбой калгандан кийин эле аттарды бир жерге коюп сарайга. Бир жерде эле кармап аттык. Ошол бирок бастырылбай атты да. Багууда. Ошол семизирак болгондуктан ошо кече оюн болот деп чечилгенден кийин число дайым 31-inde финал болчу эмеспи? Биз ошо аттарыбыз дайым болбой калат деп кичине жылдырганга аракет кылып, ошо жылдырдык да. Сентябрдын 7-сине болду да. Баракелде. Кече дагы бир 2-3 видеолордон көрдүк. Дээрлик баягы мурунку эле Норуздагы аттар экен. Бирок анча-мынча жаңылуулар дагы болдубу? Же ошолор эле аттар? Жок, ошолор эле. Ошолорбу? Себеби 3 жолу машыгуу өткөзгөнбүз. Ошо 3 машыгууда ким кайсы атка отурат, такталып бекитилген да. Ошол бойдон эле ошол эле аттарга балдар отурмай болду. Анан запаска 2 ат койдук. Жана полуфиналга ким буйрса чыкса, ошо 2 ат алмаштырганга уруксат берилет экен. Баракелде. Ошол жаңы чечим деп мен да угуп калдым. 2 ат, кээ бирлер 3 ат деп атат. Чындыгы кандай экен? 2 бекен, 3 бекен? Мурда 2 деле, мынасында 3 атка уруксат берди. Бирок жарым финалдан нары. Жарым финалга чыктым. Алмаштыра берсең болот да. Ага чейин алмаштырганга уруксат жок. Допустим, бир атын ооруп калса, же болбосо
кыскасы алмаштырсаң болот да. Полфиналга чейин алмаштыра албайсың. Баракелде. Кыяс, могул трансфер маселеси боюнча ат алмаштыруу, бала же оюнчуларды алмаштыруу боюнча ошол Норустагы тартип боюнча калат бекен же жаңыласа болот бекен? Жок, ошол бойдон кала турган. Ошол жоо боюнча калат. Кайсы аттагы, баладагы кайсы командага бекитилген болсо, ошол бойдон калды. Демек, бир ат башка командага катталган болсо, аттагы, баладагы өзгөрбөйт. Башка командага жок. Катталып калды, болду ошол бойдон. Бул жолу Көкбөрү Федерациясы мына калыстар тобу дейбизби чыгылса бир жаңы кошумча эрежелерди бекитиптир деп угуп атабыз. Бирок силерге мисалы капитандарга, команда жетекчилерине мындай билдирүү жасадыбы? Эмнелер өзгөрдү, кандай тартиптер каралат дагы андан сырткарычы? Өткөндө эме болгондо, чогулуш болгондо мен бардым. Барганда ошол эмелер өзгөрө турган болду. Мисалы, мурда 1 метрден уруксат бар эле ургангачы. Азыр аны дагы алды. Ошо урмай жок кылыпчы. Анан судьялар чечмей болду, ортодогу судья. Допустим, бирөөнү каттуураак уруп алсаң, аны оюндан кийин карап чыгат. Атайлап, мисалы, билинет го, камчылап келип мындай урган башка. Ал мындай өзү эңип чыгып келип атып, кокустан өздөрү илинип калат го, ат өзү бар урулуп калат. Ат өзү ошол уруп аткан ат жака карап чыгып калганда урулуп калганды аны өзүнчө карай турган болду да. Допустим, мисалы, өзү урулуп калгандарды карап, анан жана атайлап ургандарды да карай турган болду да. Ошол судьялар оюндан кийин чечим кабыл алат. Мисалы, оюн учурда бирок катуу уруп алып красный алган болсо, ошону оюндан кийин бир кайра дагы баштан карап чыгабы? Комиссия карайт дагы. Баланы 1 жылгабы же 1 күнгөбү ошол канча убакытка чейин жанакы четтетүүгө, оюндан четтетүүгө кандай уруксат берилгенин ошондой болот. Жигиттердин физикалык машыгуулары кандай болот ат? Кыяс биякта элеби, залбы? Бир күн зал, бир күн футбол кылып ошентип атабыз. Күндө. Волейбол жокпу? Жок, волейболго кызыккан балдар жок экен бизде. 2-3 экенбиз. Анан баары деле футболго кызыгат, футбол ойноп атабыз. Негизи мына футбол жакшы элеби? Мындай кээ бир баягы командалар, оюнчулар баягы өтө тең тайлашып, өчөшүп калганда бир жанын аябай ойноп калат, мында травма-срамадан алыс элеби негизи? Азыр мындай өзүбүздү абайлап, оюнга аз калганда абайлап эле ойноп атабыз. Бирок сиз айткандай жанагы кээде мороженыйга, сууга ойноп, ошо мал опасный болот да. Ошондойлорду мурда көп болчу эле да. Ал айтып койгонбуз, анда мелдешпей эле. Жөн эле. Жакшы. Сбордун эң кызыгы ушу да, Кыяс. Баягы мындайча айтканда өзүң денең дагы, тамак ашың дагы бир тартипке түшүп калат, а? Режим менен, а? Убагында туруп, убагында чай ичип, убагында аттарды бир убакта бастырып, бир убакта асып, ошо баары жакшы да. Тегиз суутуна келет. Балдар дагы, аттар дагы. Себеби баягы жай жашоодо өзүң калаганда уктайсың, калаганда чай ичесиң. Мындай сбордун пайдасы көп болуш керек деп ойлойм да негизи. Пайдасы дагы анан сбордо жүргөн күндөр баары эсте калат да. Кызыктуу. Бир башкача өтөт. Баракелде. Командалар жөнүндө кандай жаңылыктар? Башка атаандаш командаларды да угуп атасыңарбы? Ошо баардык командалар оюн болбой калып, баары оюн сагынып калган учуру азыр. Элдердин дагы, улакчылардын дагы. Ошо баардык эле максатын тынч өтсүн, жакшы оюн көрсөтөлү деп азыр жакшы ниетте чыгып атышат баары, Кудайым буйрса. Ошо буйрса жакшы оюндар болсун эми алдыда. Кудай буйрса. Көкбөрүбүз өнүгө берсин. Көрмандардын дагы сагынычы өтө күч да. Эртерээк башталса экен, байке качан баштайсыз, качан тартасыз деген суроолор өтө көп болду. Азыр мурда мисалы достук, ынтымак деп бөлөрчү эле го. Азыр элдердин ою башкача да. Кимиси утса утсун, бирок Көкбөрү болсунчу деп эле калышыптыр баарычы. Ошо Көкбөрүнү эле сагынып, Көкбөрү эле болсунчу деп калышыптыр. Баракелде. Жакшы оюн тартуулайбыз. Кудай буйрса. Мынакей достор, бул жаныбар баягы солдат деген аргымак Манас мине турганчы.
Достор, мен неге кыяс менен тартайын деп атам? Себеби бул аргымакты баягы поколенияда эмес, мен биринчи көргөндө чуңкурчак да кыяс, Чуңкурчак. Ошондо быштел, Быштел. Ошондо көрүп, кийин эле поколенияда кыястын өзү үйрөтүп, өзү чабып калганын көрүп калганбыз, достор. Азыр кыястын өзүнөн сурайбыз. Кыяс, солдат жөнүндө кандай комментарий бар? Солдат жөнүндө айта турган болсок, аябай жоош, акылат. Анан Лейлектен Ахмат деген агабыздын өзүнүн кулун баласы, баягы кулунан чоңойткон. Өзүнүн чарбасынан, өзүнүн чарбасынан чыккан ат. Жанакы атактуу Акула деген Асылбай агабыздын аты бар го, Акула деген, ошонун энеси. бир тууганы. Экөөнүн атасы жанакы Фантастик. Фантастик дегендин балдары да. Экөө аталаш, энеси, бунун энеси Данчак, андыкты билбейм кандай. Бунун энеси Данчак, ошо атасы Фантастик. Баракелде. Кыяс, баягы сен поколениянын машыгууна келип атканда, ошондо казанга жаңы үйрөтүп баштадыңбы? Себеби мага ошондой эле сезилди да, улам балдар биякта турса деле сен баягы казанга чабып барып, ойнотуп, казанга тургузуп, мындай 1 саат убактың биге кетирип аттың да. Машыгуудачы. Мурда өзү ошол Ахмат экелердин немеси бар. Жамаат улак бар. Өзү тең туштар. Жамаат улактарына чабып жүрүшчү өзү бунучу. 1 жыл, даже 2 жылча чабып жүрүштү. 3 жашынан эле баштап чабышкан ошо казангачы. Бирок эме защитага чапчу эле да муну. Ооба. Кайрылгандары, токтогондору ошол Ахмат экелер үйрөткөн, анан казанга ошо нападенияга ошол жанагы поколение улакка келгенде мен үйрөтүп баштадым. Биринчи сайылбайт эле да. Анан кайра денесин оорутуп, катуу келип сайып, денеси ооругандан кайра токтоп баштады. Ошентип үйрөтүп алдык жакшы. Азыр тамай сайылып калды. Кыскасы, ошондо азыр бул кимдин аты? Азыр бул менин атым, өзүм атым. Өзүң жеке өзүң атың. Бул мен жаңылбасам поколениеде башка бир жигиттин аты эле? Ошол Ахмат экеден немеге алып бердим эле, Төлөн деген. Ооба. Ошол алып берген Ахмат экеден. Поколениядан кийин бир досума алып бердим эле бунучу. Азыр досуман кайра өзүм алгам. Не, ат ушунчалык жагып калдыбы же Манаска ылайыктуу келдиби же кандай болду? Буну мен өзүм чабам деп алгам. Чоң кен, мурунду болбойсуң, анан улакты алып калган учурда дагы мындай камалып калбайт да, кетет. Торолуп калбайт. Мындай улак денесине тийгенде аттардан үзүлүп чыгып кеткиси келе берет. Машалла. Анан улакты таштаганда анан өзүнө келет. Ага чейин мындай жулунуп турат. Өзү арык, ошондо арык болчу. Ошолорун жактырып эле алгам. Баракелде. Манасты минип калышы кандай болду ошондо? Манас ошо Ноорузда комсомолдун миме болот эле. Бир 2 тренировка чабып көрдүк комсомолдо. Манаска баягы бойлору чоң аттар минип жүргөндө. Ооба. Ишне комсомолдун бой жактары, жанакы ылдамжы жактары ишне отурбай калды окшойт. Анан карасам что-то жүдөп калды. Анан минип көрчү десем, болду ушунду бере берчи, өзүм мине берейин. Ошонткенден аны хорошо деп бердим Манаска. Баракелде. Буюрса быйыл лигадагы Манас менен алгачкы оюндары буюрса. Өзүм дагы күтүп атам ушу Манас менен Салгаттын оюнун. Өзүм мурдатан ниет кылып жүрчү элем ушу. Аманга деле ат алып берип, чаптырып, анан 5-5ке дагы ниет кылып жүрчүм. Манаска. Баракелде. Кыяс ийгилик анда. Сизге дагы. Мынакей достор, ошентип жигиттер жаңы эле аттарын бастырып келишти. Кудай буйруса азыр машыгуу текени союп, машыгууга даярланып аткан учуру. Анакей жаныбарларды бир жарым саат, 1 саат дем алдырып туруп, анан буйруса машыгууга чыгышат достор. Бул суусамыр. Суусамыр, ак буура. Бул чорный окшойт. Чорный комсомол. Кыскасы кызыктуу болот жигиттер биягы.
жануар. Маша сонда. Nurden ne oldu? Банан жейбиз достор. Азыр машыгууга чыкканга чейин балдар менен бир сыра таанышып сүйлөшүп өтөлү. Нурдин, ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Ден соолук жакшыбы? Сбор кандай өтүп атат? Жакшы, шүгүр буюрса. Жакшы өтүп атат. Мындай кээде балдар сбор зеригиштүү болуп кетти деп коет да. Силерде кандай болду бул жолу? Зеригиштүү болгон жок. Тыным жокпу вообще? Жок. Футбол, зал. Жакшы болот буюрса. Ошондо мисалы күндө физикалык машыгуу дагы болобу же күн аралап да? Бир күн футбол, бир күн зал. Ушундай болот. Анда тыным жок экен да. Бир күн кросс. Кросс дагы бар. Жакшы, Нурдин, сен өзүң мисалы азыр ушул күндө баягы улуттук курамда дагы сборлордо болуп калдың. Эми дээрлик чоң оюнда дагы сборлордо болдуң. Сбордун негизи баягы дененин физикалык абалды алып жүрүш үчүн канчалык деңгээлде көзөмөл кылыш керек да? Мисалы кээ бир учурда нагрузка бере албайсыңарбы? Футболдун артынан эле физикалык машыгуу болсо? Жок, башында денени көндүрүп, андан кийин баштайбыз го дейм, андай нерселерди. Башында кичине чуркап, денени көндүргөндөн кийин анан физикага кирсең, денең кыйналбайт. Сразу эле залга барып, денени кыйнап салсаң, желанияң кайтып калат да. Мисалы километрлеп кросс бересиңер го кээ биринде тоого, мисалы алыс жакка. Ошол мисалы ошол күнү дагы башка физикалык машыгуулардын кереги барбы? Мисалы ашыкча болбойбу дегеним го? Биздики кросстон кийин деле эчтеке кылбайбыз. Кросс болгон күнү башка физикалык машыгуу болбойт. Болбойт. Мынча эле канатка чыгып, отжимание кылып койбосок, мынча деле болбойт. Кээде мен дагы баягы залга анча барып турам, анан угуп калам да, мисалы колдон келсе баягы күн аралатып машыгуу кылган жакшы деп коет да. Анан силердики күндө болгондон да кыйналып. Футболдо көп деле кыйналган жокпуз. Тер чыгарып футбол ойноп эле кетип атабыз. Андан кийин калган залга барып калганын кылып атабыз да. Жок, кээде мындай суупу бирдемелерди коюп ойноп каласыңар го, кат ойноп бересиңер го, ошондо кандай болот? Анда уже ойнош керек болуп калат. Заказ салсаттанда. Ошондой эле оюндар болот буюрса. Баракелде. Нурдин, бул жаныбар аргымагың жөнүндө кандай комбат? Комбат жакшы буюрса. Буюрса формасына келип калды. Табына келип калдыбы? Табына келип калды буюрса. Эми алдыда дагы бир 15 күн убакыт бар экен. Ага чейин тарамыштар чыгып, чекчейип келет. Буюрса. Азыр бака жакшы. 15 күн болуп калды, жакшы болуп калды уже. Сен сбор башталгандан баштап эле өзүң минип атасыңбы же анча балдарга да келбей калганда? Башталгандан баштап. Өз эле минип атабыз так. Баракелде. Нурдин, бул комбаттын түйү каяктан чыккан, каяктын аргымагы бул өзү негизи? Түйү Кеминдики эле. Өзүңөрдөн? Ушул айылдан, Кичи Кемин деген айылдан. Ошактан тууп ош жерден чоңойгон ат. Бул эмен жана Ома деген бар эле го. Ошонун бир туугандары болот. Ома, Герой. Жана Буян дегендер чыгып атты. Ошолордун бир туугандары. Линиясы катуу экен анда? Аталары бир да бит. Кан бар же? Кан деле билбейм ошо эмне кан экенин. Аны эмен Аттокур байке деп биз жактан чыккан. Тааныйм. Ошол байкенин айгырынан тараган байке болчу баш. Жакшы. Ошондон чыгып. Бактыбек деген байкеники болчу баш. Андан кийин топтукка сатылып алынып келди. Азыр команданыкы. Ушу Саркат байке алып берген, ушу ат менен ойноду. Жакшы, эми баягы өзүң дагы тандооң ушул болду окшойт да? Ат тандап көрдүк, эми ушул ат жакты бирок.
Баракелде. Ушу менен жакшылап оюн көргөзгөнгө аракет кылабыз. Кудай буйрса. Буйрса. Кырсыгынан алыс кылсын негизиси. Макул, Нурдин, ийгилик анда. Чоң рахмат сизге да. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. What is your name? Josh. My name is Robert Emerlan TikTok. Жорж. Георман каяктан келиптир эмки? Каяктан келдиң? Amerika'dan. Amerika'dan. Америка. Бул Лет Хавыл таанып бекен сурачы? Лет Хавыл таанысыңбы? Лет Хавыл. Led. 23. Игрок. Игрок, он тоже. Козлодрайв, козел, отдай, делай. Анда жанагы көрсөтүп койшуң керек экен. Эмки Американын баягы сборный бар го. Ошодо видео сүрөттөр бар да. Бир көрсөтүп койшуң керек экен. Американда курама командасы бар депчи. Emesi solun der tanışıyorum ya. Ama oraya oldu. Kaç kez oldu da kadar. Evin altında. Жакшы. Тамаша да, достар. Сыймык, атың даярбы? Салам алейкум. Кандай спор? Денсаулыктар жакшыбы? Жакшы. Белек, достор. Мурас командасында чабылган. Буну баягы Тилек көбүрөөк чабып калды, Мураста буна? Булатта. Рустамбайга чапканда эле таныдык да булат. Рустамбай эми баягы кийин чапты. Ага чейин Тилек айпулу көбүрөөк ошол чабып жүрдү да. Өтө мыкты аргымактардын бири. Сыймык, сен биринчи минутасың да Булатта. Доруста да ошол атты дайындатканмын. Кандай экен ат? Ат жакшы. Баягы буга чейинки минген аргымактарыңан ушул белектин өзгөчөлүгү кандай экен? Өзгөчөлүгү бирден жакшы ойлойт экен да. Тосуп. Бул билесиң да ылдам. Ылдам да экен. Чабылга да чыгып кетчү эле кезиндечи. Беркаттардан тоскон жагы аймасы жакшы экен, күчтүү экен да, тоскону жакшы экен. Жакшы. Келгенден бери канча 17-18 күн болуп калды чогулганыңарга. Кандай болот атың табы? Аттын табы жакшы буйрса, бүгүнкү Калай атабыз айткан. Жакшы болуп калды келгенден кийин аябай. Буйрса эми биринде оюн башталса, эми бай жогорку лиганыкы бир 3-4 барып башталат болуш керек. Ага чейинки убак жетип артабы, жетиштүү элеби? Жетиштүү эле буйрса. Калай атабы ошо жетиштүү эле. Сайып көрсүн айткан. Себеби ар кандай табы ар кандай келет да. Булаттын табы оорураак экен ичинде. Табы оорураак келет экен да. Этке бекем ак экен да. Беркаттарга караганда кичине жабууланып көрүнүп. Баракелде. Баягы Акшумкарда жүргөндө бир кара кер атты минмең эле. Коргонуугачы. Ошол атың кийин көкбөрдө көрүнбөй калды да. Кийин ошол жаракат алып калган, ошол менен уақыттан чыгып алып кетти экен. Бутунан жаракат алып. Ошо атың өтө ылдам болчу, а? Алда жакшы болчу. Ылдам болчу да. Мисалы, баягы Рустамдын ат башка, ыкмазы башка да. Ага чейин Тилек минип жүрдү, аныкы башка, сеники башка. Мисалы, сен Рустамдан кийин сен минип баштадың да. Бирок Рустам айтып аттыбы, мисалы анча-анча кемчилдиктерин, мин мындай кыл депчи. Мындай жерде минип калат, кийинтип калат. Ушундай жерде мындай кылсаң деп Рустам ат бастырган сайын эле үйрөтүп атат, ушундай кыл деп. Мындай бар, мындай бар депчи. Жакшы. Баракелде. Сыймык, ийгилик анда алдагы оюндарга. İşte tepegenden ana çavayla.
ойын таласына жөнөдүк. Жигиттер аттарын бастырып кетип атат. Мынакей. Достук командасынын алгачкы машыгуулары. Кудай буйруса, дагы алдыда жаңылыктар сөзсүз болот. Эртең көлгө аттанабыз 1-2 күн убакытта буйруса. Ошол жактагы командалардын машыгууларындагы колдон келишинче тартып жөнөтөбүз. Тартып көрсөтүп беребиз. Эми кээ бир учурларда гана болуп калат. Бирок баягы тартырбай эле туралы андай мындай деген эми баягы жактырбай ушундай сыяктуулар болуп калат да кээдечи. Бирок бул жолу достор дерлик көп командалардын өкүлдөрү менен сүйлөштүм да. Мындай баары жакшы да, манайчы. Андай эч кандай деле мындай наразы пикирин билдирген жок да. Макул тарта бериңиз, калагандай баары жакшы. Жада калса кээ бирлери айтып атат, мончанчы күнү машыгуу болот, келсеңиз болот депчи. Буйруса жакынкы аралыктарда көп командалар менен таанышып, кызыктуу видеолорду бөлүшүп турабыз достор. Анын ичинде жаңылыктар федерациянын ичиндеги себеби өзгөрүүлөр болду деп атат. Эми канчалык деңгээлде өзгөрүүлөр болду, алардын баарын эми бая бир убакыты келгенде башкы алыстан балким интервью алып туруп таанышабыз. Эмнелер жаңы, эмнелер киргенчи. Көкбөрү. Эми ушуну менен көкбөрүнүн башына дагы бир сыноо болуп, 2 оюнубуз болбой калды. Көкбөрүнүн кадырына дагы куп жеттик окшойт. Эми мындан аркызын жакшылап көкөлөтүп бар. Бул кайсылат? Максимус деген. Бул баягы сбордо Рустам минип аттı эле? Жаныбар эй. Бүгүн өз минеби? Максимус достор, кудай буйруса. Рустам Тоналиев. Мындайча айтканда тандап аттыр да. Эмко? Жаңағы дос қана, американец дос. Доске ушул тегеректе жүрөт го? Кадай жакка турат. Кетип калбадыбы? Жок, жакка жүрөт. Жакшы. Доске жакшылап Кыргызстан жүзөгөн үйрөттүм так. Анын өтө кызыгып калыптыр. Бул кебетесинде көлгө дагы барат го дейм оюнга. Барат го. Сиздер менен келдиби? Жок, мен жан көрдүм аны. Жок, мен таң алып атам да каяктан угуп келип калганыначы. Ошо бирөө жарымыңардын досуңар деп атпаймынбы? Жок, бияк жерди жөн киши таптым эле. Ошо да. Мен бияка келгенде көрдүм да. На, достор, келдик. Бояга. Колдан ызычуу кумгут кылып, шаңытып. Аттарын казанга үйрөтүп атат. Чалкага жерин сонунату. Охо, булар ызычуу болуп берди го, эмне аракет болду? Рустам. Машалла. Комсомол, достор. Мынакей сага. Айбай. Жануар. Алдын тозуп калды да, башкача салып салды Рустам азыр. Буйрса достор, достук командасынын Instagram баракчасы дагы профессионалдык деңгээлде камераларды алып келип кызмат кылышып атат экен. Ал жактан дагы катталып коюңуздар. Жакшы жаңылыктар чыгат. Бай официалдуу баракчаларга
такталган маалыматтар чыгат да. Ошондон улам айтып атам. Комсомол. Солдат. Нурзаман көрүнбөйт достор. Бул жолу Нурзаман ташы башкатты менеп жүрөт. Булар чапчы эле ойноп атат го. Келди кимеңди экен ал? Исхак экен. Исхак. Кетти, менге койду. Достор, адегенде машыгуунун алгачкы аракеттери башталды. Текени көздөй бет алды. Балбандар бир аз чаң болуп калат экен. О, Исхак эң кеткен экен ал кезде. Жануари. Келатат кана. Ой! Ох. Жок, түшкөн жок. Улак өзүндө. Ташы өзүнүн позициясында. Давай, до конца деп атат. Куула деп атат защитниктерди. Пас берген экен. Мына сага салым. Ким экен? Нурдин окшойт, а? Рустам Нурдин экен. Нурдин Болотбеков комбат. Менген аргынага. Кетти экинчи жуп. Булар 3-3төн чыгып аткан экен, достор. Bir защитник, bir çavulçu, bir yarım çavulçu. Kayra Исхак dostlar. Bay. Kaçkala. Tosip kaldı. Başka komanda var gene buralardan başka. Taşın komandası. Ek salım salıp koydu. Biraz aldırak жылып алалы. Булар Kazan bekilip kaldı atat. Taşayla da uğrat taşın. Yemko, Taşı, Farhat, Sıymık, Rustam, Nurdin gettim nake. Getti Rustam. Rustam Komsomol menen bul жолу. Maksimus dagы жүрөt достор. Кимизин бар келди мынасыга. Rustam өзүнө окшош дейм Rustam. Мына казан локтоңдоп тур баскан наке. Чалкалып туруп, бир басып туруп такымга. Бир ойнотtu, аттын башын бурду дегинче мына. Жануар Комсомолдагы жүрөм деп коет кожопун. Машалла. Гастан берди. Исхактагы гастан берип атат бuyakta. Жануарлары. Үчтөн чыгат экен азыр. Кетти. Кайра эле ошолор, бирок Манас менен Исхак кошулду бул жолу. Жок, Фархат дагы алмашкан экен. Бuyakta Исхакты чапкендей байлады Фархат. Дегенде Рустам менен Емко бири-бирин байлап атат. Ташы менен Манас бири-бирин байлап атат. Койдурбагыла удаление деп атат. Лазон жаңа тапасынырақ екен. Улақ
жерде Эмко менен Кыркат байлап атат бири-бирин, улакка жалатпай. Кайра Исхак. Жылчыктай ачылса эң атат достор. Кичине ачылып калса болду экен да. Ого, кайра эң кетти. Кайра эң. Трон. Менен аргымага. Айбай. Авайлаш керек коймо мындай жылдамдыкта. Байламайлар. Geldi saldı. Oh. Nak. Перекур. Демалыш достор, айланып бастырып келе деп атат. Бұл жолы самар мықты болды. Қуантай. Бияғынан аға тапқа. Жануар ақбора. Айым ой. Камбат шықты ғой достар, Нұрден. Достар, бұл арғымақ ошол Аттоқұрбай екен, баяғы Оманын геройларын линиясынан екен да. Эмко, қашып қойшы. Линиядан шықпай айланды отады. Мына.
башталды достор, экинчи тайм деп коелу. Кайрадан эле Исхак, Эмко, Рустам, Сыймык, Нурдин. Ойбай. Көптөн бери достор мында аттын додолошуп аткан үнүн укпай, кулакка башкача угулуп атат. Айбай, мой жатып аткан карабай. Комбаттын. Охо. Рустам менен кеткен экен ал кезде. Черный. Бердеги достор дерлик бар эле деп койсок болот, ошол болгон ошо Нурзаман көрүнбөй атат. Калган ошо Норустагы ырмактар экен баары. Кетти, ойбой, Нурдин. Кана комбат салым. Нурдин физика мыкты экен өтө достор. Таш чайнайын деп турган убагында азыр курагыч. 98 Нурдин, же жетиби? 98. Поколенияда өтө көрсөтүп койду го Нурдин. Каты көрсөтүп койду поколенияда. 98-леринде. Мотор болуп калды мындайча айтканда. Быйыл дагы катуу болот го дейм поколения буюрса. Мындар ora. Ошол эле жакшы экен, а? Жакшы дайындалып келишет го дейм. Былтыр биринчи болуп. Ошо. Негизи көргөнгө дагы жакшы экен да. Чыкты мынакей. Кайра эле ошол жуптар экен, а? Манас чыгыптыр. Ильяс чыгыптыр. Көз көргөндөр. Не аракет болуп атат булар? Случайно тийди го дейм, а? Салган жок, а? Рустам эңди дагы тикенге таштап турду. Комсомол монда кайрылып барганда каты кирип барат экен, а? Комсомолда түртүшүп атат го бул. Дастан чапкан атты. Ошол кайрар Нурдин. Ойбой, мынасага достор. Ойбой, качкыла. Элден берип алып койду. Элди коюп кетпейин деп быйтап койду. Алып болбойт эле эмеси. Нас Нурдин. Кана. Жок. Манас. Капас берген экен достор. Кетти мен. Солдат кетти. Ой. Быйтап атат го бул, а? Оозу жакшы экен. Келди. Ойбой. Машалла. Аты берип салды. Ким алмашты бул жолу? Кыяз алмашыптыр. Анан Сыймак алмашыптыр. Taşı korgoçular koyarak çaptır böyle. Şu normada dostlar. Jölep Nurdin. Oyboy, kan kötörüp ketdi. Nasıl? Çatlan kötörüp ketdi. Başkaça götürdü.
Kolдун учу илешип калса болду экен да. Жүнү тийсе болду экен да. Талай байке достор, карагылачы. Sen gir, sen çık, her bir attı atap atat. Bol böyle tecrübeli sayapkerde. Dostlar öte zor interview berip koydu da. Eğer de attı tavına jetkire taптазам дейт да. Уколдарын ечире кереги жок деп койду да. Мындайча айткандачы. Kayısın Rustam Maximus'tu min çıkan eken. Ay canvar ey. Maximus. Ay canvar ey. Gülpünde koy gülpünde ayrı tiyik atat ha. Orta gole taşlat. Oho. Taşı beğenir ustam. Maximus jatıp koyup okşaydı ha. Аттары жатканга үйрөтүп койгон бу. Halk bazır mı? Жаңы эрежеге байланыштуу достор, азыр мына коргоочулар дагы аттарын курдурбай көбүрөөк байлап жөөлөп ошол ыкма менен үйрөтүшүп аттыр. Азыр жерде бирөөнүн дагы бир ылдамдык менен келип урганын көрбөдүм да, 1-2 метрден. Ошол байламай болуп атат. Bu ekөө башка мындай аттар окшойт, а? Ар жакта экөө. Жаңы үйрөнүп калган. Шундайбы? Капитан.
Ойбой. Бұл мындай да алар екен, а? Команда емес. Таңдалып келек қазір, а? Kayran urdun gitti. Ayvay, bir kollap gitti. Nasıl? Черный. Nurdin. Manas kapas belli mi? Soldat. Oğuz'u bastır. Oğuz'un жақсы үйретіп қойыпты. Чұғыл ұрлатады ғой. Машалла. Атайын салбайлы үйретіп атады ұқсайды, а? Ойнатып. Canıvar çıktı bak. Hayır, vuruldu. Katı dostlar, şöyle atların kata geldirdik. Gitti kıyasta. Oy bu. Gitti.
Akbuğa da bu. Bay göçmenler de özü çapkan. Ошол го. Жакшыртып коптурам да Акбуга. Достукка келгенден бери эле ушат чабып атат го, малыштан кийинчи. Малыш барбы? Жок. Canavar. Ne болады сен осы жолда аттарын? Сон. Устам. Жакшы экен. Комсомол көбүрөөк жарашып турат го сага буйрса. Ай. Келип калат го. Ого келгенде. 20 күн вакыт бар эле. Allah Taalam. Yıkatta yardım et atak. Canım. Çok gitti. Oy boy, niye oldu?
Ана күче. Машалла, істей бердім. Коланы ұртқандай лезет ғой. Құртыр екен, Исқақ екі аттай қалып ұқсайды. Кетті булит қойып. Қана Исқақ. Ой, красавчик. Жоқ, кеп. Түсті. Қазанға түсті? Түсті оға. Амай? Жерде екен. Түшкенде болды, ла? Қайра кетті булит қалып Исқақ. Вай. Hazırlıdan çıkalım şurada. Яқта суға түше тұрған жер бар ба? Бассейн бар. МКдағы еңілі баштады ғой. Rustam yiyeceksin gel ha? Rustam. Rustam özü sulat dinlet bugün. Kanser oldum etti aytadım. Bütünü baylağış, barla sürüş bol ketken battar. Şeyin turgan kişi yok. Oho, canım var. Aman asmeller Rustam, kalganı. Төртөтөн коргоочу. Эңде Рустамның окшойт. Жаныбар комсомолдун бурулганын карагылачы. Насага.
Ketdi. Nasıl? Barın kaldır gelip kaldı artık. Ha, жақсы. Құдай бұйырса. Еми. Ойын бүткенше көлде болса еми. Ayaktan birden qolып жүрет малдар. Қазан қайда дейді. Шыққан ба, көріп шыққан ұқсайды. Қазан қайда деп қуып жатады. Кетті. Яқтаулақ көтерілді. Қияста екен да. Кетті. Ойбай, маған. Салым. Шөнтеп бірінші маршрут соңына шықты ұқсайды достар. Хаттарды бастырғылы, айландырғылы деп қалды. Мынакей қызық. Не дейсіз достар? Жалпы команданың дайырдығы өте қатты өтіп атқаны көрініп тұрады. Oyuncular толық, аттар толық дерлік. Бардығы өзінің тәртібіменен, өзінің нұғыменен. Бұйырса бірінші машығы екен бұл. Бәлкім кейінгі машығылары егер көлді өтіп қалса, анда дағы тартып көрсетіп береміз достар. Жаңалықтарды. Азыр мен бір 3-4-5-6 ойыншыдан интервьюны алғам. Алардағы әлбетте қоша бөлішем бұйырса. Allah'a min mərtə şükür dostlar. Мінекей, аманшылық, тыныштық жақсы да. Қайрадан көп көріз, уланып. Ойындарына көй олғысы бұйырдан алды. Ой, жануар, Olha. Tamam.
Мына достор, ошентип Достук командасынын алгачкы машыгуулары ушундай жасоомуна чыкты. Достор, Кудай буйруса, жаңылыктын баары алдыда болот. Каналга катталып, комментарий калтырып, оюнчуларга жакшы ой пикир, дем күч бере турган каалоо тилек ой пикирлерди айтып өтүңүздөр. Кудай буйруса, президенттин кубогу алдыда. Бардык командалар оюнду ашыгып, сагынып күтүп аткан учуру. Эң негизгиси ошол ар бир келген балбандар бардыгы кырсыксыз үйүнө кайтып кетиштин, Кудай буйруса.